Kaynenem bir tiyin berber. Günlük kelgende baldarımды köçöge kötörüp koysayam, dokument turulayım, pasobiya turulayman. Hazıram şu pasobiyanın arkasından nokatga keldim. Şonundan kıynalganda şu jaka kelip oturam. Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу YouTube көрөрмандары. Бүгүн биз ошол Баткен облусунун Кадамжай шаарчасынан келген Айпери деген эжебиздин жашоо турмушу коомчулуктан жардам сурап жатат. Ошол боюнча чагылдырабыз. Айпери эжебиздин 5 жаштагы баласы 5 жылдан бери төшөктөн турбай, сүйлөй албайт экен. Ар дайым комада жатып калып, ооруп алды экен. Ага каражат жок болгондуктан, үй бүлөнүн каражаты жок болгондуктан коомчулуктан жардам сурайт. Эженин жолдошу бар, 3 баласы бар экен. Экөө тең эч жакта иштебейт, балдарынын пенсиясы менен, пособиялары менен гана жашайт экен. Кечиресиздер. Эже айтып берсеңиз, кандай жардамга муктажсыз, каяктан келдиңиз, булар ким колуңузда кармап турган? Бул менин кызым, өзүм Адилбекова Айперимен. Бул Тажибаева Мадина кызым. 5,5 жаштан бери ооруйт, баспайт, сүйлөбөйт, жайда жатат, кыймылдабайт. Областтарда караттым, болоду. Неме болуп ушу адамдардан жардам сураган келдим. Шаардагы жолдон YouTube'дан жардам сурайын деп келдим. Өзүбүз иштерде иштебейбиз. Şu күнүмдүк неме, кызымдын, баламдын пособиясы менен иштейбиз. Элден коомчулукка суранып, сиздерден жардам беришиңиздерди. Эже айтып берсеңиз, балаңыз не себептен ооруп калды? Туулгандан кийин. Кызыңыз, Кызыңыз. Туулгандан кийин 20 күндө реанимацияга түштүк. Реанимациядан нервпатологко которду. Нервпатологдон кызымды ушинтип ооруйт, кызым сүдүргүсү бар экен деди. Ondan oşqa jattık, Türkiye'ye jattık, bolbodu, komaga түшүп калыптı, тынбай. Neme bolup, Bişkek'e bardık, Bişkek'ten kayıt açtı. Neme alışmadı, doktorlar hiç kimisi. Hazır Özbekistan'da derlenemiz, oyaka ötüşke karajatımız yok. Özümüzün pulumuz menen jetelbayt ekenmiz. Hazır Zagran menen ötelbay, neme kıynalı oturgan malыбыз. İçkenimiz şu neme, şunu karap, şu kızımını karap, onu kuyumda nemeyle çıkarayım desem, kızımды караган hiç kim yok. Күйөөңүз иштебейби? Yok. Себеп кызыңызды карашат. Kızımды карашат. Сиздер кантип тиричилик өткөрөсүздөр? Ошону айтып берсеңиз. Неме. Онча-мунча жумуш болуп калат. Не жумуштар? Мындай немелерди, үйлөрдү бузуш, неме кылыш. Ошол неме болуп калганда неме болот. Болсо ошол күн немеси менен пособия немелери менен жашайбыз биз. Пособиялар менен. Неме пособия канча аласыз 3 балага? 3 балага 2400 аламын. 2400'дү bir айга жеткириш болобу? 3 балаңыз бар экен, өзүңүз, жолдошуңуз 5 үй бүлө. 2,5 жетет, 2,5 шону жеткиземин. Онун үстүгө кызым тынбай реанимацияга түшөт. Акелеримден сураганым менен жеңелерим жат экен, баары олордон сураш кыйын экен. Олар бирде берет, бирде жок болуп калат. Ошого ушу оштуудан сураганым, келдим жардам элден. Кыйналганымдан неме кылган келдим. Суранып сиздерден жардам бериңиздер ушу кызыма. Кызыңызды каяка алып барайын деп атасыз? Өзбекстанга апарайын деп атам. Өзбекстанда кыйла бije жылыш болду. Немеси только жайда жатат, сүдүргүсү кичине калды только. Ояка загран паспорт керек экен, ого жасата албай отурам, пулум жок байланыштуу. Алган пулуну кече мана ушу реанимацияга жатты, кайта чыкты, неме болуп, ангина болуп, кайта чыгып калды. Ангинасы кайта жоголбойт экен. Кийин экен. Анан эми врачтар не деген диагноз коюшту? Биякта Айыгып кетет деп атабы? ДСПнын оору дешти. Өзбекстанга өтсөк, Өзбекстанда айтты, гриптен осложнение берилген деди. Камында деди 7-8 жылда басышы мүмкүн. Onu айта албайбыз дешти мага. Сүйлөй албайт кызыңыз. Кызың сүйлөй албайт? Жок, сүйлөбөйт, эч нерсе кыла албайт. Кармашыям слабый, кармай албайт.
Тамакты кантип бересиз? Мен өзüm берем. Мен жокта күйөөм берет. Экөөбүз алмак салмак карайбыз ошону. Караганы башка эч кимге унабайт. Ошондой акыбалдабыз. А сиздерге каралашчу тууган уруктар? Жок, апам бар, апам майып, экинчи группа. Onun 3300 pulu var. Oğa men hiç nerse kıla albayım. Ögöy atam var, oğa ayta albayım. Özümdün atam ötüp ketken. Şuntup kıynalып oturam. Азыр Оштон жала эмеден Кадамжайдан келдиңиз атайын. Кызылкаядан. Кадамжай району Кызылкая каравандан келдим. Şu Uğuk kancadan beri. Bana bir ece aytты, şuga barsan kıyla biçe nemege çıkarıp jardan beret dedi. Oşon dün atay keldim. Sizlerden soran şu kızıma jardan berseniz. Kızыңыздын айып кетер эми кызыңыз? Жашооңуз кандай өзүңүздүн? Kaynen menden Кимдер менен жашайсыздар? Kaynenem menen yaşayım. Kaynenem bir tiyim berber. Күнү келгенде балдарымды көчөгө көтөрүп койсоям, документ туруlayım, пособие туруlayмын. Азырам şu пособиянын аркасынан ноокатка келдим. Шонунан кыйналганда жака келип отурам. Ноокатка эмнеге пособиянын эсебинен, эмне кылып атат пособияны? Köyümün ülüşleri şahtara, Nokat rayonunda. Şunca ülüşü var degen ne yaparışım gerekiyor şahta. Oşun için geldim. Sağ kızımda bu kolunu aldırıp koyup geldim. Köyüme teşer. Эми азыр сиздердин өзүңүздөрдүн үйүңүздөр барбы? Күйөөңүз менен. Çal, neme kılavuz, kaynenem var. Onun bir avsunum var. Aldın avsunun iki balası var. Vardığız, bir uyda turağız. Narakta kaynım üyü var, oğa bize çıkarlayız. Hiç neyse kalarlayız, şu an uyda oturağız hazır. Үйүңүздөр жок экен да? Yok, Чек пек, yok, onda kayan yok. чек дагы жок. А күйөөңүз, өзүңүз окуулууну бүткөнсүзбү? Ben 5. klasımda oruganıma байланыштуу çıkıp ketken okuşta. Окуштан чыгып кетти. Köyüm ama şu an neme bolup çıkıp ketken eken. Şonday. А өзүңүз каяктан болосуз? Özüm Jaldan bolam, beş çıkandan. Күйөөңүз Karavandan. канча жыл болду чогуу жашап атканыңыздарга? 2012'den beri dışarıyız. 2012'den. 2 May'da turmuşa çıkan. 2013 Ağustos'ta kızım öldü. Şu kızım. Kımbay oruyor. Kımbay kalı attı. Ölüyorum kalat değişti. Temperatüra 41-42 minnem sürdü. Şu anda bir ölümden kalat, sakayat daha tez orup kalat. Olurga tez orup tiyetiken, kıynalatken biz. Kızыңыз? Kızım şutup kıynalıp jatat uyda hazır. Kötörüp kelel verdim hazır men. Kötörüp gelişim için o kıynalat yolda. Onsam 2 gün fasobiyanın arkasından kötü südürüp jirdim edip orup kaldı. Az uyga taşap kelgen bu kollarını alıp jatıp kelgen mindarlar içi otat. 3 балаңыз бар экен, улуусу канчада? Ulusu şol kızım. Улуусу 5 жашта. Кичүүсү канча бул колуңузда? Бул иш колуңуздагы? Bu 5 aylık. Колуңуздагы 5 айлыкта. Sonda yapaldağız. Sizlerden soranı şu kızıma yardım versenizer. İçine basayım. Рахмат эже. Анан сизде элдерге жардам берейин деген элдер чыгып кала турган болсо, кантип байланышса болот сиздер менен? Үйүңүздөрдүн адресиңиздерди айтып койсоңуздар. Kızılkaya şehri Karavanı Turistbekova 9'da yaşayız. Benim numaram 0552 0572 81 19 79. Кайрадан кайталып коюңуз номериңизди. 72 менен 81 19 79. Демек, ардактуу YouTube көрөрмандары, азыркы номерге, Айпер эжебиз айткан номерге чалып, байланышып, ошол 30 күн орозо айында өзүңүздөрдүн
атаганыңыздарды берип көмөктөшсөңүздөр абдан жакшы болот эле. Бул эжебиз атайын алыстан бизге келген экен. Ушундай жардам берип койгула. YouTube'да көрүүчүлөрүңөр бар экен. Ошол менин арыз моңому элдерге жетсин. Аз да болсо кыйналып жашап атканда жардам болуп калсын деп атайын бизге келген экен. Кийим кечелер кандай? Балдарыңыздын кийим кечеси? Кийим кечелери только онча-мунча тайнеси алып берет, ушу группа пулудан. Болсо бирөөнүн кийимдери менен эле чоңоюп келип атат. Өзүм ушу жанымда тура элекмин. Ушундай. Кийим алып бара элексиз балдарыңызга? Демек атасы деле иштебейт экендейби? Ошондой. Күйөөңүз ичпейби? Жок, ичпейт, Кудайга шүгүр, ичпейт, чекпейт. Стройкада жумуш чыкса иштейт, болбосо жок. Жумуш мурда айлыбызда ушундай эме бирөөлөрдүн немесин чабышка неме кылат эди. Азыр немесиге байланыштуу, шартыга байланыштуу. Башкаларда ушинтип ооруймуш. Оокат жесем эле тыгылып калат, неме болуп атат дегениге караганда анан больницага барып текшергин десем, барсам ашказанда жара бар экен. Күйөөңүздүн? Күйөөмдүн. Демек күйөөңүз да оорукчан турбайбы? Ошентип коям 1 жылга чейин оор иш кылым мүмкүн эмес деп койду. Баары ону 15 эле кызым 15 кило чыгат. 15 кило чыгат. О 1 килодан ашып көтөрбө деген. Баары көтөрүп атат. Ооруганда ооруйт долам. Үшүк жоон анын үстүгө. Эгер сиздерге азыр YouTube'дан көрүп турган жарандар, жердештериңиздер болобу, тургундар болобу, кийим кече алып барса, азык түлүк алып барса кабыл ала бересиздерби? Кабыл ала беремин. Мен бирөөнүн немесин ушу малга чейин бирөөнүн кийимдери менен келип атам, өзүм эле. Бирөөнүн кийими менен, бирөөнүн немеси менен келемин. Мен мондай неме жиркенбейм немеден, кийимден. Рахмат эже, жардам болуп калсын. Аман эсен үйүңүзгө жетип алыңыз. Бизге дагы азыр сиздин бизге айткан пикириңизди ушул биз дагы элге жеткиргенге аракет кылабыз. Ардактуу YouTube көрөрмандары, эгерде сиздерде да ушундай оор шартта жашап жаткан адамдар боло турган болсо, бизге номерин айтып байланыссаңыздар болот. Саламатта калыңыздар. Сиздер менен Адыл Акжол уулу YouTube каналынын ээси, мен Адыл Акжол уулу болдум.